Археологтор көп жылдар мурун Мариана айылындагы көрүстөндөн 3500 жылдык байыркы буюмдарды табышкан. Табышмактуу жана таң калыштуу Мариана айылы Талештин батыш толорунан 22 чакырым алыстыкта жайгашкан. Бул ачылыш аймакты атактуу кылды. این رودخونه رودخونه گرگان روده که از ارتفاعات البرز غربی سرچشمه میگیره Бул Гаргон Руд дарыясы, ал батыш Альборс толорунун бийиктиктеринен башталып, Мариан, Агвелар жана Шилавес айылдары аркылуу деңизге куят. Гидрологтордун изилдөөлөрү көрсөткөндөй, бул дарыяда балыктын 12 түрү жашайт. Бул дарыя батыш Кыландагы эң ири дарыялардын бири деп эсептелет. Байыркы Иран салтына ылайык Марианада жана Агвеларда үйлөрдүн сырткы дубалдарын ак түскө боёшчу. Ошондуктан өтүп бара жаткандар бул айылды Агвелар деп аташкан. Бул түрк тилинен которгондо ак үйлөр дегенди билдирет. Аджаде асли Мариам кысмат пайын 3500 жыл мурун курулган көрүстөн Мариана негизги жолун бойлой созулуп жатат. Бул жерден сиз аны көрө аласыз. این گورستانای سنگچین شده که توی این منطقه کشف شدن قدمتشون به 3500 سال هم میرسه. Бул аймактын кызыктуу жерлеринин бири 400 гектарга жакын аянтты ээлеген тарыхый Мариана көрүстөнү. Чынында бул көрүстөн чоң аянтты ээлейт. Бул аймактын бардык жерин каза келсеңиз, тарыхый мүрзөлөрдү табасыз. Эксперттердин пикири боюнча мүрзөлөр 3 кабатка курулган, крипт жана таш төшөлгөн формада болгон. Бул аймакта табылган бул таш стилобат мүрзөлөрү 3500 жылга таандык жана анын тереңдиги 15 метрге чейин жетет. Бул жердеги бүт аймакка окшош формадагы таш стилобат мүрзөлөрүнө толгон. Бири-биринин жанына коюлган күйөөсү менен аялынын скелеттери 2 жыл мурун ушул мүрзөлөрдүн биринен табылган. Ал сөөктөргө 3500 жыл болгон. Мына мүрзөнүн аягы. Мен алдыга жала албайм. Бул аймакта байыркы эстеликтерди тапкандан кийин изилдөөчүлөр Маржан жана Агвеларда жашаган адамдар өлгөндөн кийинки жашоого ишенип, өлгөндөрдүн буюмдарын алар менен кошо мүрзөлөрүнө көмүшкөнүн билишкен. Бул мүрзөлөрдөгү казууларда сөөктөр жана сынган кумуралар табылган. Бул эки айылдагы үйлөрдүн архитектуралык стили Талештин башка аймактарынан айырмаланып турат. Мисалы, муздак абанын үйлөргө киришинен жол бербөө үчүн кичинекей эшик терезелер орнотулган. Бул айылдын эң тарыхый жана кооз архитектуралык эстеликтеринин бири Сардарамжат сарайы. Сарай 3 бөлүктөн турат. Алар ас, асыл класс, казарма жана аткана деп аталат. Бул структура аймактагы бийликтин жана стилдин борбору болгон. Да,
در کنار ساختمان های تابستان بیز کجار دورندگی کرولگان سردارمجدتن جایک سراینن جانند تراوس بیز اولیدا کرگون ایمارات سردارمجد سراین تاندک بولون خلوونا کلتریل پیتکان باشکه ایمارات سردردن özünü تاندک بولون چنا آل جرده جریلکتی چنا چتلی کنکتور دو توسو آلگان سیز گرگون بول اورندلار مال باقلگان سردار سراین تاندک تلکی قرشی اتکانا ایراندا کانستیتوسیالک مزگلده күйіп кеткен. Сардарамжат сарайынын тышкары бул айылдан дагы бир эски жери Мариандын тарыхый дааратканасы. Бул жуунучу бөлмө каджарлардын тушунда Сардарамжат тарабынан курулган, ал каджарлардын башкы командачысы болгон. Бул структура чопо, миномет, гипс жана таштын жардамы менен курулган. Көрүнүп тургандай дубалдардын калындыгы 60 сантиметрден 1 метрге чейин. Бул структуранын бекемдөө жана жылуулоо үчүн колдонулган. Мариан жана Агвеларга болгон бул сапардын аягында биз Фандоглу токоюна бардык. Күн батканда биз жыш токойлордун арасында тумандуу жол менен аймактын бийик тоолоруна көздөй узак жол жүрдүк.